жолук не показатель ислама. Кош эки канаты менен учкан сыяктуу мусулман дагы эки канаттуу болуш керек. Дин илимин дагы алышыбыз керек. Анан светтик илимдерди дагы экөөнү биргелештирип, айкалыштырып кеткенде анан биз чыныгы мусулман боло алабыз. Как быть счастливой? Счастливой и сохранить свою семью. Сырткы факторлор адамдын күнүгө адам болушуна аябай тоскоол болгон учурлар көп да. Исламда спрос от отца деп айтылып атат го за воспитание, это правда? Проблеманын баардыгы ошол учурунда эркек балдар эркектин тарбиясын көрбөй калганда. Наши мамы, наши бабушки почему-то кыздарга всегда были строже. Ушул үйрөнүш керек, тамак жасаш керек, үйдү таза кармаш керек, должна болупчу. Бир уулду тарбияласаң, бир урууну же болбосо бир үйдү тарбиялаган болосуң, бир кызды тарбияласаң, бир улутту тарбиялаган болосуң дейт го. Ата-энелер действительно материальный мирге кирип кетип атабыз да. Сапаттуу бир муунду тарбиялаганга аракет кылалы. Жан дүйнө эгер алсыз болсо, анда өкүнүчтүүсү жогоруда айткандай эле сезимсиз балдар жаралат. Биз бул өмүрдө мүмкүн болушунча арканкы муунга таштанды эмес, гүл эгип кетишибиз керек. Такыбалыгыбызды жаратканга, жакшылыгыбызды адамзатка арнайлы. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Бүгүнкү сонун буюрса подкаст, жаңы подкаст, урматтуу коногубуз менен Рахат Аманбаева. Кош келиңиз. Буюрса бисмилла деп баштайлы. Подкасттарды азырынча кыргызча, орусча аралаштырып айта турган болуп атам. Үйрөнүп атам, бирок таза мындай грамотно сүйлөгөнгө аракет кылып атамын, окуп атамын. Папамдын трудный моменттери это вот орусчаны жакшы билген эмес экен да. Ошо орус тилди жакшы грамотно айта албай, кыйналып эле, бирок ошол аракети менен все равно окуп ушундай билимдерди алып жүргөн киши болчу. Ошол үчүн бизди балдарыны орус класска берген да. Орус садикке берген, орус класстарда окуткан, орус университеттерди бүтүргөнбүз. Ушул балдарым орусча билсинчи, мага окшоп кыйналбасын. Ал убакта советское время же, помните? И это был такой чуть ли не важный, ну, я должна даже сказать, на первом месте, наверное, язык болчу да. Орусча билбесең, мындай калып кеткендей эле болуп эле, мындай даже вот биздин мектепте это была такая вот разница болчу да, вот билинчү да. Анан кийин ошол папамдын бир кыйналган комплекстери, ошол немеси бизге неме кылып туруп, эми булар кыргыздар, все равно кыргызчаны все равно билишет, кыргыз болгондон кийин все равно түшүнүшөт, билишет деп туруп эле бизди жалаң эле ошол оруска орус класстарга неме алган да. Сонун түшүнөбүз. 100% прям полный түшүнөм. Бирок вот сүйлөгөндө ушинтип аралаштырып сүйлөйм. Ошого баарыңардын алдында заранее предупреждать этем. Таких вот отрицательных комментариев кылбай эле койгула. Лучше андан көрөкчөн бүгүн биздин урматтуу коногубузду угайлы, сонун буюрса теманы ачайлы, ушунча мудрости, ушунча билим, ушунча кандай десем, знанияларыңыз менен бөлүшүңүз. Мен ушинтип чала сурай беремин, бирок сиз сонун түшүнөсүз, билем. Вот, и сизди ошол чакырганыма аябай вот как это, кубанычтамын, сүйүнүп атамын, что сиз ушинтип келип бергениңизге, убактыңызды бөлүп дегендей. Вот, бүгүнкү тема эми аялдар. Ага чейин сиз как женщина, мусульманка, как прекрасная мама, супруга своего мужа дегендей, про себя, өзүңүз боюнча бир аз маалымат берип кетсеңиз. Алгач сиздер менен көрүштүргөн жаратканга шүгүрлөр болсун.
пайгамбарыбызга саламдар жана салаваттар болсун. Мен да кубанычтамын. Бирок албетте сиз өкүнбөңүз, мындай орус тилде болуп дагы бирок кыргыз тилиге аракет кылып атканыңыз чындап мени кубандырат. Экөөбүз бирдей эле кесиптештердин кызы экенбиз. Менин атам дагы дарыгер. Убагында көп жыл иштеп, азыр баягы өргүдө, эмгек өргүсүндө отурат. Врач дейм. Апам мугалим. Мен дагы Оштун кызымын. Бирок эми биз үчүн бардык Кыргызстан биздики болгондуктан азыр жер айырмалабай эле кызмат кылып келатабыз. Негизги илим сапарым мектептен кийин албетте илим сапарым Ош мамлекеттик университетинде теология факультетин бүтүргөм. 2 жыл Турцияда окудук, анан 3 жыл Кыргызстанда улантып бүтүрдүк. Андан кийин дагы 99-жылы анан турмушка аттанып, ошол жолдошум менен турмуш сапарында биргеликте анан илим сапарына түштүк. Египетте Алиаскар университетине барып, ошол жакта азын-аулак илим алдым. Көп деп айта албайм, анткени ал жактан балалуу болдук. Кызымды ошол жактан көтөрүп келдим. Акбермет деген кызым бар. Анан 2 уулум бар. Эне катары ошо 3 баланы тарбиялап келатам. Анан бүгүнкү күндө негизи 2003-жылдан бери аралыкта бир канча жыл эле жанагындай өргүдө болуп калбасам, калган көпчүлүк өмүрүмдү Ислам университетинде мугалим болуп өткөрдүм. Азыр ушул учурда 3 жылдын жүзү болду. Акниет кыздар медресесинде жетекчи болуп иштеп келатам. Ал медреседе дагы ошол 10-11 класстарды окутуп, негизги эле максатым ошол болчу. Мен элге окшоп менин колуман бизнес келбей экен, же болбосо башка жолду тандабадым. Болгону ушу билим жолунда кеттим. Буга балким ата-энемдин дуасы себеп болду. Ошол эле учурда балким жолдошумдун аркамдан берген баягы таянычы, жөлөгүм болгон үчүн экөөбүз ушул илим жолунда гана кеттик. Башка мындай кесиптерге аракет деле кылбадык. Ооба, билимди жогорулаттык. Теология факультетин бүтүргөндөн кийин Алиаскарда ошол бир аз тилди өнүктүрүүгө аракет кылдым. Андан кийин дагы келип Кыргызстандан ушу Арабаев университетинен магистратурамды бүтүрдүм. Андан бери эми баягы ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дейт. Каалап жүрөм, дагы жогорулатууга аракет кылып жүрөм, бирок буйруса сааты келгенде эме кылаттырбыз. Бирок негизги эле максатым, бул жашоодогу максатым алгач өзүмдүн ыйманымды, үй бүлөмдүн ыйманын сактап калуу болсо, андан кем калбаган экинчи максатым коомдун ыйманына себепкер болуу да. Анткени биз ар бир аял коомдун бир негизи дейт го. Коомдун тарбиялоочусу дагы биз экенбиз. Ошондуктан ушул жаатта иштеп келатам. Кудайга шүгүр, балдарым да чоңойду. Азыр эми чындап иштей турган, эл үчүн убактыбызды, мүнөттөрүбүздү пайдалана турган учур келди деп билем. Ошондуктан балким убакыт жагынан анча-мынча сизге дагы карматпадым окшойт, ошол бир аз убактыңызды алдым окшойт. Ошон үчүн кечирим сурайм. Ошо ийгилик буйруса, кыргызча болсо дагы, орусча болсо дагы негизгиси элге пайдалуу болсок болду. Ошо да. Аминь, аминь. Полезная мусульманка — это лучшая мусульманка деп ушул бир угуп калгандан бери смелее болуп ушундай подкасттарга чыгып баштадым да. Машалла. А как еще быть еще полезной? Силердики больше, наверное, по знанияга кетиптесиңер. Мама учительница, да, получается, мугалим болуп, атаңыз. Ушул убакта вот менин ата-энем экөө тең врач. Анан мединститут, атеизм, туда-сюда. Силерди вот когда вы пришли как мусульманка, вот почему вы именно выбрали ушул путь? Качан вот меники, например, не так давно. Сиздикичи? Негизи, чындап айтайын, бул кесипти өзүм тандаган эмесмин. Бирок албетте Алла Таалага ушунчалык шүгүр келтирем. Ушул жолду насип кылганына.
Эмне үчүн тандаган эмесмин деп атам, анткени биз 94-жылы мектепти бүттүк. Анан ошол жылдары 92-93-тө билесиз эгемендүүлүк алгандан кийин Кыргызстан акырындан сырткы дүйнөгө чыгууга мүмкүнчүлүк жаралды. Бүгүнкү күндөгү аалымдарыбыз, ошол эле Чубак устазыбыз, ошол эле Абдышкыр устаздар, ошол эле азыркы бүгүнкү күндө бизге кыргыз элине атын чыгарып аткан аалымдарыбыз, же болбосо светтик сабактардан деле алдыга чыгып аткан биздин улуулар ошол учурда эмне кылды, чет өлкөгө чыгууга мүмкүнчүлүк жаралды. Анан 94-жылы бүттүм. Мен дагы бүткөндөн кийин негизи менин максатым врач, дарыгер болуу максатым бар болчу. Атамдын кесибин улайын деген, бирок атам дарыгер болгондуктан бул дарыгерлик кесип оор кесип деп биздин үй бүлөдө эч кимди окутпады. Ага жакындатпады. Анан мени ошол бүтүп турган учурда, 11-классты бүтүп аткан учурда ошо теология факультети ачылып калды. Анда теологиянын, чынын айтайын, теологиядан таптакыр маалыматыбыз жок болчу. Дин тааныта турган бир факультет экендигин дагы билген жокпуз. Анан эмне деп кеттик? Дипломат болот экен, анан котормочу болот экен деп, анан кийин Турцияга кеттик. Барып ал жактан 2 жыл ошол жактан дин илимин алдык. Аларга дагы азыр ыраазы болом, ошол түрк туугандарга. Эмне үчүн? Эгерде ошол учурда динди Кыргызстандан үйрөтөм дегенде, балким бүгүн ошол Түркияда үйрөнгөнчөлүк үйрөнө албасак керек эле. Анткени Кыргызстандын чөйрөсү ал учурда жоолук маселеси болсун, динди үйрөнүү маселесинде мүмкүнчүлүктөр өтө аз болчу. Же китеп, маалыматтар жок. Бүгүнкү күндөгүдөй YouTube же болбосо Instagram маалымат алуу мүмкүнчүлүгү өтө аз эле да. Анан бизди Турцияда ошол 2 жыл окутушту түрк туугандар. Анан калган улантысын Кыргызстанга алып келип, теология факультетинде улантып, ошентип улантып кеттик. Кудайга шүгүр, өкүнбөйм бул кесипте калганыма. Сүйүнөм. Ошол жолубуз аркылуу дагы кийин жолдошум, бирок ушул нерсе бар эмеспи? Биз миң кааласак деле ошол жолдо кетип да, теология факультетин бүтүп да, бирок ошол жолдо кете албаган досторубуз көп эле болду. Анан жаратканым ушундай насип кылган экен. Ага да шүгүр кылам. Мени ошондой диний жолдогу бир инсанга туш кылды, жолдошума. Андан ары, анан кийин биргеликте ошол диний жолдогу сапарыбыз уланды да. А болбосом, чындап келгенде, менин өзүмдүн каалоом ошол дарыгерлик кесип болчу. Анан ошентип уланып келип, мына быйыл 2003-жылдан бери 2003-жылдан баштадык бул диний чөйрөдө кызмат кылууга. Ошодон бери мына 2025 болсо, ушунча жылдан бери ушу диний чөйрөдөбүз. Башкача айтканда, 11-классты бүткөндө эле бул сферага түштүм десем жаңылышпайм. Албетте кыйын болду, экзамен тапшыруу кыйын болду. Анткени менин дагы ата-энем сиздин ата-энеңиздей светтик доордо жашаган инсандар. Атам Ленинградда окуду, медфакты. Апам дагы педагогика факультетин бүтүрдү. Анан окууну бүтүп келгенде деле, теология факультетин бүтүрүп келгенде деле анча-мынча пикир келишпестиктер болду ата-энем менен. Эми өтө орой болгон жок башкалардай, бирок эми жоолук маселесинде, анткени ал учурда жоолук салынгандар өтө аз болчу. 94-95-те биз чынын айтсам, Кыргызстанга келгенибизде, каникулга келгенде, университетке кетип атсак, паркта жолдон милициялар тосуп алып, силердин эмне чачыңар жокпу, ысыйсыңарбы дегендей дагы ушундай акарат кылган учурлар болду. Жаш балдар таш аткан учурлар болду. Бирок Кудайга шүгүр, Алла таалам ушул жолдон айырбады. Бүгүнкү күнгө чейин ушуну жашап келатабыз. Анан бүгүнкү мусулман бир туугандарыма, мусулман эже сиңдилериме айтат элем, бүгүн жоолуктун кадырына жетели деп. Ооба, кубанып отурам. Азыр толтура жоолук жандар Кыргызстаныбызда толтура, бирок өкүнүчтүүсү кээде ошо жоолук маселесинде салынып туруп кайдыгер болгон бир туугандарымды көргөндө чындап зээним кейбей койбойт да. Мевлана улуу ойчул айткан экен, адеп кийимин кийбегенди
жоолук диндар кыла албайт деген экен да. Жоолукту оронуп коюу эле жетиштүү эмес экен. Көрсө ошо жоолуктун илимин алышыбыз керек экен, дин илимин алышыбыз керек экен. Анан дин илимин десе мен бир теолог катары бир гана дин илимине гана үгүттөбөйм. Светтик дагы илимдерди алышыбыз керек, анткени мусулман эки канаттуу учуш керек. Кандай эле кош эки канаты менен учкан сыяктуу мусулман дагы эки канаттуу болуш керек. Дин илимин дагы алышыбыз керек. Анан светтик илимдерди дагы экөөнү биргелештирип, айкалыштырып кеткенде анан биз чыныгы мусулман боло алабыз. Антпесек бир тараптуу ала турган болсок, бүгүнкү күндө радикалдашып кеткен же болбосо динди башка жагынан көрсөтүп, динди жаман көрсөтүп аткандар да толтурады. Ошондуктан айтарым, бир мусулман катары светтик илимди дагы алалы, динди дагы үйрөнөлү, экөөнү айкалыштырып туруп, анан мыкты бир мусулмандын сүрөтүн тартуу менен коомго пайдабыз тийгизели. Антпесек Аллах сактасын, ахиретте дагы жооп бере турган учурларыбыз болбой койбойт. Анткени айтып атпайбызбы, Алла Таалам бир адамды сүйсө дейт, эки нерсе берет дейт да, эки неимат берет дейт. Бул биринчиси ыйман дейт. Бир инсанды сүйсө ыйманды берет дейт. Экинчиси бул чоң неимат да, ыйман. Экинчиси дагы дейт башкаларга пайдалуу болуу мүмкүнчүлүгү. Башкача айтканда, сиздин бүгүн орусча аралаштырсаңыз дагы, ичиңизден жан дүйнөңүз кыйнап турса дагы, элге пайдалуу болоюн деген максатта ушул жака эфирге чыгып атканыңыз бул сиздин сизге Аллахтын берген бир неиматы да. Демек ошондой билиңиз дагы, бул жолдо аракетти кыла бересиз. Сиздин аракетиңиз иншаллах ийгиликтин ачкычы буйруса. Негизи эле аракет биздин кыла турган ийгиликтердин ачкычы деп коет го. Ошо Алла Таалам ийгилигин берсин буйруса. Рахмат. Ушунчаны угуп эле турсам. Жоолук, значит, получается, сиз айткандай, жоолук не показатель ислама. Мен деле вот жоолук салынгандан кийин мындай исламга келип, уже полностью изучать этип, закондоруну билип, аракет кылып атабыз үй бүлөбүз менен, жолдошум экөөбүз. И аябай кичине мындай окшош болуп кетип атат, опять-таки через Турцию, да, түрк братья, сестры дегендей. Биз дагы ошо Турциядан исламга келгенбиз, бир жыл жашаганыбызда. Ошол жерде азан дайыма эле мындай мечиттер жакын экен да, мындай үйлөргө жакын, аябай ошо азан угулуп эле ушундай бир призывды угуп баштадык да, жолдошум экөөбүз. Ушундай эле светский эле болуп эле, ата энебиз эми Кудай деген адамдар, бирок болсо мындай мы не жили как мусульмане. Вот это я түшүндүм да. Вроде бы вы откуда, вы кто деп сурап калышат го, мындай ошол эле Турцияда деле таксисттер там тиякта биякта мы мусульмане деп туруп тим эле монтип сүйлөйбүз да, а бирок болсо мынтип карасаң кайсы жерибиз мусульмане, да, ну в плане того, что элементарно это вот даже вот эта обязанность женщины без платка дегендей, да. Но ошол жерде деле мындай көрсөк, ошол жоолук салынып, вроде бы жашынакай ыймандуу көрүнөт. Мындай четте карасаң, кафеде отуруп тамеки тарткандар болот. Балдар менен кол кармашып отургандар да болгон. Анан кийин мен өзү негизи мындай оронгон келиндерди почему-то мындай, кандай десем, Кудай өзү кечирсин, в плане того, что я немножко осуждала, потому что мне казалось, что вот бул калп эле кийип алып эле ушундай кылып атат. Анан Турцияда да жанагындай көрүп, анан бирок изучать этип келгенде, азыр жолдошум экөөбүз неме алып сүйлөшүп калганыбызда, сенин ишиң эмне? Ал өзү отвечать этет перед Всевышним, каждый спрос индивидуален, да. Зачем ты, ну вот как бы вот деген, биз бири-бирибизге аябай ушинтип неме үйрөтүп атабыз да, как бы в плане того, что тигил мындай кылып атыптыр, тигил мындай кылып атыптыр деп бир аз ушинтип неме алып кетсек эле, сен лучше не вмешивайся, пусть они сами лучше знают, как им жить дегендей. Бирок когда я изучать эткенимде, жоолук салынган келиндер, которые мындай себя не так ведут, оказывается, буларга было какое-то неме
принуждение ата энеси, атасы заставлять эткен экен да. Ушул, вот сиз как мама своих детей, как вы на это смотрите? Вот надо ли вот так мындай как-то вот вообще Зордоо менен, получится, да, и вообще, видите, как они сыртка чыкканда, они, оказывается, вообще иманы жок на самом деле. Негизи Чыңгыз Айтматов атабыздын жакшы бир сөзү бар эмеспи? Мгм. Адамга эң кыйыны күн сайын адам болуу дегенчи. Анан Да. чындап келгенде убагында балким адам болуу оңой учурлар, замандар болгондур, бирок бүгүнкү күндө күнүнө адам болуу ушунчалык кыйын, оор заманда турабыз. Алла таалам бизди адам кылып жараткандан кийин бизге ушул нерселерди 3 нерсе зарыл дейт да, биздин адам болушубуз үчүн. Күнүгө адам болуш үчүн 3 нерсе зарыл дейт. Биринчиси бул тарбия дейт да. Тарбия бул эмнеге деген суроону жаратпаш керек дейт да. Мисалы үчүн кызыңызга тарбия бересиз, кандай тарбия бересиз? Идиштин үстүн жаап коюу. Бул тарбия. Жөн эле жаап койдуңуз, кызыңыз көрдүбү ошол нерсени аткарат. Же болбосо кызым мындай бас деп койдуңузбу? Эмнеге апа мындай басышым керек деп сурабай эле жөн эле сиздин аркаңыздан басып бараткан болсо, бул тарбия дейт да. Негизи тарбия китептен үйрөтүлбөйт дейт го. Тарбия сиз жашайсыз, анан бала үйрөнөт дейт да. Экинчиси дейт, таалим керек дейт. Адам болуш үчүн биринчиси тарбия керек болсо, аны кимден үйрөнөт? Ал ар бир инсан өзүн ар бир койгон кадамына көңүл буруш керек. Анткени бир улуу аалымдын айткан сөзү бар. Ар бир адам өзүнүн доорунун көпүрөсү дейт да. Биз ар бирибиз кимдир бирөөнүн көпүрөсүбүз. Мен кызыма көпүрөмүн, балама көпүрөмүн. Койгон кадамдарым менен, башкача айтканда тарбиям менен ага көпүрөмүнбү? Демек ошо көпүрөлүгүмдү маңызына көңүл бурушум керек экен дагы, ошо мыкты бир көпүрө болгонго, бекем бир көпүрө болгонго аракет кылып, тарбияны ар бир кадамымда туура басканга аракет кылып туруп, анан балама тарбия беришим керек. Экинчиси дейт, таалим дейт да, илим. Башкача айтканда, илим болуш керек дейт. Ал болбосо дагы болбойт. Ал илим эмнеге керек дегенде, жанагы сизден жетпей калган тарбияда кээде бала түшүнбөй калган жерин сурай турган жер илим дейт да. Эмне үчүн мындай? Апам ушунун үстүн жапты, идиштин үстүн. Эмнеге жапты? Анын илимин алыш керек да. Ал илим дейт. Аны дагы беришибиз керек. Аны ким берет? Балким сиз бересиз, балким жолдошуңуз берет, балким коом берет. Бала өзү изденет. Илим. Үчүнчүсү дейт, адеп дейт да. Таалим менен тарбия бириккенде анан адеп болот дейт да. Адеп өзүнөн өзү келип калбайт дейт. Анын сыңары биз дагы бүгүн эне катары, сиз айткандай, ушул бала тарбиясында бала биз каалагандай болбойт эч качан. Мен каалайм, балдарым Куранды жаттаган, толук жаттаган, кыяматта мага таажы кийгизген балдар болушун каалайм. Же болбосо мен каалайм, менин кызым же балам мындай болсун деп каалашым мүмкүн. Бирок балам мен каалагандай эмес, мен тарбиялагандай өсөт да. Ошон үчүн мен бүгүн балдарымды тарбиялаардан мурда өзүмдү тарбиялашым керек. Анан анын жанында балдарыма таалим беришим керек. Таалим берүүгө бүгүн сабаттуу эне керек. Тарбиялуу дагы эне керек. Анын артына тарбия бере ала турган эне керек. Анын артынан сабаттуулугу болгон эне керек. Сабаттуу дегенде бул керек диний жактан болсун, керек светтик жактан болсун, эки жактан жетишкенге аракет кылган эне болгон болсо, ал ошол энеден алган тарбия менен таалим баланы кааласа адептүү кылат. Баланы кааласа коомдо адам болушуна себепкер болот да. Демек, бүгүн эң оор маселе ата-энелерге. Биз ушу диний чөйрөдө, анан акыркы жылдары үй бүлө, бала тарбиясы деген темаларда областтарды кыдырып, жолдошум экөөбүз сабактарды, семинарларды берип жүрөбүз. Анан ошол жакта эң көп берилген маселе бүгүн баламды кантип тарбиялайм деген эле ата-энелердин көйгөйү да. Бүгүнкү кылымдын балким проблемасы, трагедиясы үй бүлө, ажырашуулар көбөйүп атат деп атабыз, зордук зомбулук көбөйүп атат деп атабыз, бала тарбиясы кыйын болуп келатат деп атабыз. Булардын бардыгы эле
келгендеги чыгып келген маселеси каяка такалат десе, бүгүн балким ата энелер өзүбүздү жетиштүү түрдө тарбиялай албай атабыз, жетиштүү түрдө таалим ала албай атабыз. Анан ошондон анан адеп жетишсиз болгондо анан эмне болуп атат? Жанагы бүгүнкү күндөгү ар кандай терс көрүнүштөр пайда болуп атат да. Буга мисал катары айта турган болсок, негизи тарбия дейт да, тарбия болсун, таалим болсун, эрте жашта берилгени өмүрлүү болот дейт да. Берекелүү дагы болот, анан көп жылдарга жеткенге, көп жылдык өмүргө тете болот дейт да. Бизде баягы айтат го, дарак жаш кезде ийилет деп коет, же болбосо жаш кезде алган илим ташка тамга баскандай деп. Биз бүгүн балдарга тарбияны, таалимди качан берип атабыз? Качан чоңоюп калганда, анан кийин кантип берем деп издеп атабыз да. Пайгамбарыбыз айтып атпайбы, 6 айлык баласын көтөрүп келип, балама кантип тарбия берем, эмнени үйрөтөм дегенде, сен кеч калдың деп атпайбы? Энени тандоодо башталат деп атат тарбия. Ата энени тандоодо, ушул мен келечекте менин балама кандай эне болот деген эмедечи, анткени эне баланын келечектеги ийгилигинин башаты энеде экен. Буга бир мисал айтайын. Имам Шафини билебиз. 4 мазхабтын бирөөсүнүн башчысы Имам Шафи негизи энесинин колунда өскөн, колунда жокчулуктун айынан энеси дейт. Ушунчалык энесинин сабыры, энесинин аракети кийин Имам Шафини Имам Шафи кылды дейт да. Шейшепке бир кездемеге ороп алып, кийгизгенге кийими жок. Балага ороп алып туруп, анан мечитке апарып сабак угузчу экен да. Сабак угузуп келчү экен, анан бала келип, көкө кичинекей бир алачыкта жашачу дейт. Кичинекей бир бөлмөдө баягы үйрөнгөнүн келип ар нерсеге жазчу экен. Мечиттен үйрөнгөнү келип жазчу экен, үйүнүн бир бурчуна толтура берчү экен. Ансыз деле үй бөлмө кичине болгондуктан бара энеси экөө батпай калат экен да. Анан энеси айтат экен, балам, бул үйдө же экөөбүз жашайлы, же сенин жазууларың жашасын дегенде, анан Имам Шафи эмне кылган экен? Жанагы жазгандарын баарын жаттап туруп, анан чекеден өрттөп, кайра жанагы үйүн бошоткон экен да. Бул жерде негизи Имам Шафи 7 жашында Куранды толугу менен жаттады дейт да. Жаттады 9 жашында, 9 жашына чейин Имам Малик деген экинчи дагы бир мазхабтын башчысы Имам Маликке энеси окуучу кылып алып келип берет, Имам Шафини. Алып келип бергенде Имам Малик сурайт да Имам Шафиден, сени мен окуучу кылып алыш үчүн, шакирт кылып алыш үчүн эмне себеп? Неге мен сени окуучу кылып алышым керек? Эми суроо берип атат да бая балага десе, Имам Шафи, 9 жаштагы Имам Шафи айткан экен да, мен сиздин Муатта деген китеби бар Имам Маликтин, 1900гө жакын хадис камтылган, ошол китепти жаттап бүттүм дейт. Ошон үчүн сизге келдим, сиз сабак бериңиз дейт да. Дегенде анан бирок ушул жердеги эң маанилүү нерсе ушул, эжем, Имам Шафинин энеси не деп алып келгендиги маанилүү да. Имам Маликке Имам Шафинин энеси ушинтип айтып келген да, бул балама сизден сураныч адепти үйрөтүңүз деп алып келди. Илимди деген жок дейт да. Адепти үйрөтүңүз деп алып келди. Эмнеге? Анткени ал бала энесинен 9 жашка чейин тарбияны үйрөндү, илимди үйрөндү. Эми ошолорду бириктире турган адепти үйрөнүш керек эле Имам Маликтен. Анан ошентип отуруп анан ийгиликке жетишип атпайбы? Бүгүн биз эмне кылабыз? Шултоо кылабыз. Убакыт жок деп, балким бүгүнкү күндөгү энелерде бара мындай трудоголик деп коет го, мындай айтканда, болуп баратабыз дагы. Анан балдарга таалим биякта турсун, тарбияны бере албай калдык да. Бизди балким убагында мен мисал үчүн көп подкасттарда айттым, тайнемдин колунда өстүм. Анткени жогоруда айтпадымбы? Атам менен энем сыртта окугандыктан бизди тайнебизде, чоң энебизде чоңойдук. Тайнем көп нерсени үйрөттү эле да.
Бирок өкүнүчтүүсү бүгүн ошол убагындагы профессор же болбосо академиктер үй бүлө институтун же болбосо бала тарбия үй бүлө маселесинде сабак бергендер профессорлор, докторлор бүгүнкү күндөгүдөй семинар бергендер эмес эле да. Ал учурда жөнөкөй гана тайене таяталар, чоң эне чоң аталар болчу да. Алар сонун кылып өрнөк жашоосу менен өзүнүн балдарына, кийинки муунга ошол нерселерди калтырды, таалим тарбияны, адепти калтырды. Бирок бүгүн мен тайене болуштан корком. Вот. Чоң эне болуштан корком. Вот. Анткени бүгүн чындап келгенде ошо керек учурда балдарыма канчалык деңгээлде тарбия бере алдым деп кээде ойлоном. Чындап келгенде канчалык деңгээлде таалим, илим бере алдым деп ойлоном. Ооба, кызым дайыма мени ээрчип жүрүп, менин сабактарымды уюштуруп жүрүп, көп нерсени угууга мүмкүнчүлүк тапты. Азыр кызымды турмушка берүүдөн да корком. Анткени мен сүрөттөгөн шарияттагы эркектин, мен сүрөттөгөн шарияттагы аялдын образын эртеге үйрөнүп алды да. Эртеге барып ошол нерсени турмуштан талап кылганда, турмушта мен кызым күткөндөй жолдошту таба алабы деп корком. Мүмкүн болушунча мен көрсөткөн исламдагы аялдын образын көрсөтүүгө аракет кылып атам да, бирок ошону жаңылбастан турмушта жашай алабы деп корком. Анткени бүгүнкү күндө күндөн күнгө эмне кылып атат? Дүйнө азгырыгы болсун, күндөн күнгө мына соц тармактар, ар кандай сырткы факторлор адамдын күнүгө адам болушуна аябай тоскоол болгон учурлар көп да. Ошон үчүн айтар элем, бүгүн балдарды тарбиялоодон мурда ар бир адам өзүн тарбияласа, анткени сага жолуккан ар бир адам сенин мугалимиң дейт го. Бүгүн мен сизден көп нерсени үйрөнүп кетем. Сиз балким менден чолок пикирлериммен алып, балким аз болсо да бир нерсе үйрөнүп кетишиңиз мүмкүн. Коомдо жакшыбы, жаманбы адамдардан сөзсүз түрдө бир нерсе үйрөнөбүз да. Ошон үчүн бүгүн айтат элем, ар бир адам болууга гана аракет кылыш керек. Анан аркадан адамдар келет. Биз күткөн адамдар келет. Биз күткөн муун келет. Анан жок, өзүбүз адам болууга аракет кылбасак, өкүнүчтүүсү биздин үйдөн адам чыкпайт да. Ошо да. Чыңгыз Айтматов атабызда эле жакшы бир сөзү бар. Мен көп жерде айттым муну. Адамдын коомго калтырар эң чоң жакшылыгы дейт, бул үйүнөн жакшы балдарды тарбиялап өстүрүү дейт да. Жакшы муунду адам болор. Ал жерде жакшы дагы эмес, адам болор, адамды тарбиялап өстүрүү деген да. Демек, бүгүн адамды тарбиялоо үчүн ар бир адам болуш керек. Туура. Ошол маанилүү. Туура. Полностью согласна силер менен. Чоң маселени азыр неме кылып көтөрүп атасыз. Мен ушундай суроо болуп атат да. Зомбулуктар болуп атат. Вот недавно мындай страшный трагедия, насилиялар болуп атат. Ошол моментте почему-то в первую очередь ойлонуп кетет, что кызды кандай кийинип чыкты эле, кандай тарбия алып атат, барбай эле койсо болмок деп. Почему-то всегда бирдеме болсо эле мындай кыз кандай тарбия. А на самом деле биз сиз деле кызым деп неме кылып атасыз да. Мен бул жерде ойлойм, как вы думаете, вы воспитание все-таки, наверное, надо эркек балдарга давать, максимально строгое, в то же время как строгое. Эми биздин кыздарыбызды бактылуу кыла турган ошол эркектер. Менин да балам бар, эркек балам бар, 3 кызым бар. Ошол мен спрос больше эркек баламдан требовать этип атам да. Если женишься, келинчегиңди уважать этишиң керек. Тебе вообще не должно быть, грубо орусча айтканда, не западло помочь жене, понять ее, где-то что-то депчи. Я думаю, что бул жерден, наверное, большинство энелер
почему-то баласына келгенде начинает тим эле менин балам сыночка деп эле мындай эркелетип ошол уктап алсын, эс алып алсын. А почему-то кыздарыбызды мы все время с самого начала не только мы, наши мамы, наши бабушки, почему-то кыздарга всегда были строже. Ушул үйрөнүш керек, тамак жасаш керек, үйдү таза кармаш керек, должна болупчу. Ушуну кандай дейсиз? Вот это правильно, это вот такое воспитание вообще? Ооба, тең салмактуу болуш керек. Эмне үчүн кызга көбүрөөк басым жасалган? Балким эгерде бир кызды бир уулду тарбияласаң, бир урууну же болбосо бир үйдү тарбиялаган болосуң, а бир кызды тарбияласаң, бир улутту тарбиялаган болосуң дейт го. Балким бизде ошол максатта дагы кызга дагы көбүрөөк басым жасап, кыздын коомдо ар бир койгон кадамы бул кыз деген бир гана кыз бойдон калбайт, эртеге улуттун энеси болот, же болбосо бир уруунун энеси болот, эртеге бир муундун энеси болот деп дагы кызга көбүрөөк басым жасалса керек. Ооба, туура айтасыз. Бүгүнкү күндө балким ошол коомдогу зордук зомбулук, коомдогу маселелердин, эркектердин алсыздашы десек дагы болот. Эми бардыгын айта албайбыз, бирок көпчүлүк учурда көрүп атпайбызбы? Ошо мына кечеги Айсулуунун өлүмү деле чоң эле бир трагедия болду. Неге? Ал жерде деле ошол мен кийин көрүп жанагы баланы дагы ошол зомбулук кылган баланы дагы көрүп, мындай ичимде ушундай бир ой келди. Бүгүн балким биз канчалык бир мисал менен ачыктайынчы ушул жерде. Бир атага, чоң атага баласы суроо берип атат экен да. Ата, эмне үчүн аялдар күчтүү депчи. Азыр айрыкча аялдар күчтүү болгонго аракет кылып атпайбы? Ооба. Күчтүү десе, эмне үчүн аялдарга көңүл буруш керек же болбосо десе, күчтүү десе айткан экен да, аялдардын сөбөктөн жасалган, кабыргадан жасалып атат деп атат да. А кабырга жамгырга түшсө дагы, ылайга түшсө дагы ал өзүнүн сапатын жоготпойт дейт да. Ал ошол боюнча кала берет. Ошондуктан аялдар көп маяндай кыйынчылык болсо деле өзүнүн сапатын эме кылбай кайра күчтөнүп аракет кылып жашай берет. А эркек ылайдан жасалган боюнча депчи. Эркек адам атанын эмесин айтып атат. Эркек ылайдан жасалган болгондуктан ал батуу каланып кетиши мүмкүн. Кээде сыноолор келгенде чыдабай батуу каланып кетиши мүмкүн. Же болбосо сууга чыдабай эзилип кетиши мүмкүн. Же болбосо өтө кургап кетсе, чаңып кетиши мүмкүн дейт да. Ошондуктан дейт, эркектердин үйдүн ичин чаңытып жүргөндөн көрөктү, сыртта болгону дагы жакшыраак болот дейт. Алла таалам дагы аларга жоопкерчиликти сырттан берди. Аялыңардын, бала чакаңардын нафакасын таап, баягы нафака дегенде тамак ашын, кийим кечесин, ошолорду аманат катары көрүп, бүт жоопкерчилигин мойнуна алып, сыртта иш кылганы дурус болот деген экен да. Эмне үчүн аялдар үйдө, эркектер сыртта болуш керек деген суроого ушинтип жооп берген экен. Анын сыңары аял затын мүмкүн болушунча биз баягы улуттун энеси болгондуктан балким ошончолук басым жасайттырбыз. Ооба, туура балдарды эме кылып атабыз. Бүгүнкү күндө эркектер алсыз болуп баратат деп атабыз. Эмнеге дегенде, мен жакында эле Инстаграмдан бир пост жаздым эле. Бүгүн бала бакчада аял, үйдө аял. Эркектер көбүнчө эле эмне кылып коюп атат? Сенин тарбияң, сен карашың керек деп эркектер сыртта көп болуп калат дагы. Аял ичкериде, үйдө дагы аял, бала бакчада дагы аял, мектепте дагы аял. Мисалы үчүн мектепте иштеген эркек мугалимдер өтө азайды да. Өзүм дагы мугалиммин. Университетте дагы аял, анан коомдо дагы аялдар көбөйүп баратабыз. Ошо аялдын колунда тарбияланып кете берген бала өзүнүн эркектик балким сапаттарын жоготуп атат. Аялдарга окшоп кеткен, баары деп айтпайм, бирок арасында көбөйдү. Алсыз мурда аялдарды көбүрөөк ушакчы деп билсек, көбүрөөк аялдардан ушак көп чыгат десек, бүгүн эркектерде да көбөйүп атат.
Бүгүн майдаланган эркектерди көп көрүп атабыз. Бул коомдун трагедиясы болбой койбой эмне болот? Сабырсыз эркектерди көрүп атабыз. Неге? Анткени анча мынча оор нерселерди көтөрө албай атат. көтөрө албайт. Проблеманын бардыгы ошол учурунда эркек балдар эркектин тарбиясын көрбөй калганда. Ролями поменялись, да? Ооба, Рөлдөр өзгөрүп атат. өзгөрүлүп. Ооба. Вот смотрите, аял киши, этот воспитание. Исламда спрос от отца деп айтылып атат го за воспитание. Это правда? Негизи тарбиянын бир гана атага же энеге таандык деп айтуу туура эмес. Да? Экөө бирдей, экөө биргеликте бул дүйнөгө келишине себепкер болдубу? Экөө бирдей тарбиялаш керек. Бирок кыргыз элибизде жанагы сөзгө эле кайта турган болсок кайра, кыргыз элибизде ушундай сөз бар. Ата жакшы болсо, генден өтүп баланын бирөө эле жакшы болушу мүмкүн дейт да. Эне жакшы болсо, баланын баары жакшы дейт. Ата жаман болсо, генден өтүп баланын бирөө эле жаман болушу мүмкүн, эне жаман болсо, баланын баары жаман дейт да. Эмнеге? Анткени кээде угуп калабыз элден. Атасы жакшы адам эле, бирок балдары начар чыкты деп калат. Каяктан келди десе, энеден дейт да. Кээде айтып калат, атасы начар киши болчу, бирок мыкты, алтындай балдар чыкты деп коет. Каяктан чыкты? Эненин жакшылыгынан келип чыкты деп атат да. Бул жерде деле карасак, энеге басым жасап атабыз кыргызда. Бирок шарият жагынан караганда экөө бирдей жоопкер. Экөө бирдей эле жоопкер. Болгону эне үйдүн ичинде көбүрөөк болгондуктан, сүт менен балага дагы берчүүсүн берип аткандыктан, сүт менен берилет да. Кыргыз элинде ушундай макал бар. Тарбия эненин сүтү менен кирип, жаны менен чыгат дейт да. Сүтү менен кирет дагы, жаны менен чыкканга чейин, башкача айтканда, ошол адам өлгөнгө чейин энесинин сүтү менен кирген тарбия менен жашайт экен да. 2 жыл эмизет, ошол сүт аркылуу кирген тарбия 70 жыл, 80 жыл ошол адам менен кошо жашайт экен. Демек, бул жерде көбүрөөк энеге сенин тарбияң деп эркектердин эме кылып атканы ушул болушу мүмкүн, бирок чын-чынына келгенде экөөнүн тең жоопкерчилиги бирдей эле. Болгону бүгүнкү күндө айтып атабыз, тарбияны эне берет. Анткени отуруп кантип чай ичиш керек экендигин, кантип басыш керек, кантип көпчүлүк учурда эне жанында болгондуктан энени туурап жашайт. Сезимди дейт, атадан алат дейт. Кандай сезимди? Жубайга болгон сезимди, ата энеге болгон сезимди, адамзатка болгон сезимди, жаныбарга болгон сезим маселеси атадан алынат дейт. Өкүнүчтүүсү бүгүн сезимсиз балдар чоңоюп атат. Ошо адамды оңой эле өлтүрүп коюп атат, оңой эле зордук зомбулукка барып атат, оңой эле өлтүрүп коюп атат. Өлтүрүп койдум деп аны ачык-ачык айтып берип атат апасына. Отуруп. Сезимсиздик. Бул сезим сиз балдардын өсүшү эмне десе, бүгүн аталар, балким баарын деп айта албайм, көпчүлүк аталар жумуш деп, же болбосом тарбия бир гана эненин колунда деп туруп, энеге таңуулап туруп, өзү үйдөн сырткары тамак ашын гана алып келип, баягы тамак азыгын алып келип, же болбосом керектүү кийимин алып берип, кымбат сотканы башканы алып берип, бирок жан дүйнөсүндөгү сезим деген азыкты толтурбагандыктан бүгүн сезимсиз балдар чоңоюп атат да. Бул өкүнүчтүүсү. Эгер мындай болуп кете бере турган болсо, бүгүндөн аталар ойгонбосо, чындап эле балдар мен аркылуу дагы тарбияга жетиш керек, мен дагы кол кабыш кылып биргеликте алып кетели дебесек, анда проблемалар күндөн күнгө жарала бериши мүмкүн. Кече эле болду. Бир ата ыйлап атат. Ортодо мындай сүйлөшүп калдык. Ыйлап атат. Эже дейт, мен азыр ыйлап атам дейт. Кызы бир аз шоктук, тартипсиздик кылып, болгондо дагы бир аз атасынын намысына тие турган шоктук кылган экен. Ошондо ата ыйлап атат да. Мен азыр ыйлап атам деп. Бала тарбиясы ушунчалык оор беле. Мен ошол үчүн деп ушинтип үйүмдү таштап, жеримди таштап, башка мамлекетте ушундай оор жумуштарды кылып жүрсөм, менин кызымдын кылган кылыгы бул, менин баламдын кылган кылыгы бул деп атат да. Өкүнүчтүүсү, ата жанагы айткандай эле тамак ашын ойлоп атат баласынын, кийген кийимин ойлоп атат, кымбат мектепте окутууну ойлонуп атат, бирок баланын жан дүйнөсүн унутуп калып атат да. Жан дүйнө эгер
алсыз болсо, анда өкүнүчтүүсү жогоруда айткандай эле сезимсиз балдар жаралат. Сезимсиз балдар ошол кыз менен сүйлөшкөндө дагы энесинин ыйлаганын тоготуп дагы койгон жок. Ыйлай бериңиз дейт. Атасы ыйлап атканын тоготуп койгон жок. Демек бул каяктан чыгып атат? Сезимсиздик, ички жан дүйнөнүн боштугу. Сыртыбыз ачка болуп атса дагы, ички жан дүйнөсү толгон адам бактылуу бул дүйнөдө. Ички жан дүйнөсү толгон болсо, ал адам бардык нерсеге шүгүр кыла алат. Ал адам эмне кыла алат? Башка бирөөнүн дартын түшүнө алат, ойлоно алат дегендей. Антпесек өкүнүчтүүсү мындан да коркунучтуу коомго барып калышыбыз мүмкүн. Бүгүн атага эле эне же болбосом энеге эле байлап коюу дурус эмес тарбияны. Ооба, бир канча жыл мурда бул жакта баягы балдар үйүнө барып калдым. Малютка деп коет го. 4 жашка чейинки балдар үйүнө барып калдым. Анан ошол жерде эң көңүлүмү бурганы 2 эгиз кыз болду да. Анан менин кызым жалгыз болгондуктан мен да баягы кызга кызыгып, балким бак аламбы деген дагы ой келди, бирок эми ал дагы шариятта мындай жакшы эмеде болбогондуктан жөн гана мындай таасирлендим да анан ошол кыздар жөнүндө сурап калдым. Айтат, ата-энеси Россияга иштегени кетти. 4 жашка чейин карап туруңуздар. 4 жашка чыкканда келип өзүбүз алып кетебиз. Азыр биз иштешибиз керек, үй куруп алышыбыз керек, жай куруп алышыбыз керек деп балдарды таштап кетти дейт да. Анан ооба, балким муктаждыктыр, балким замандын талабы деп аткандыр. Бирок айтарым ошо 4 жашка чейин бериле тургандагы көңүлдөр бар да. Сүйүүлөр бар, сезимдер бар. Алар толук болбосо, анан негизги мына өткөл заман деп коебуз, переходный возраст деп коебуз. 10-11 класс же болбосо бүгүн барган сайын жашарып атат, алар оор өтөт. Кечеги ошол атаны ыйлата тургандай, ошол переходный возрасттагы өткөл доордогу ашып кетсе 8-9 класстагы кыз ата-энесинин ыйлаганына да кайдыгер көз менен гана карап калат да. Ал каяктан келет? Ошол учурунда кичинекей кезинде жоготкон минуталар. Туура. Кичинекей кезиндеги берилбеген мүнөттөр, берилбеген сүйүүлөр, берилбеген сезимдер анан кийин өмүр бою өкүнүүгө алып келип калышы мүмкүн да. Туура. Бир улуу алым Это айткан то же экен. самое, как брошенные дети болуп атат да, уже травмированный, азыркы психологдор айтканда. Өкүнүчтүү. Травма алынган да булар. Ооба. Кээ бирде балдарга ошол деле керек эмес экен, ошол вот оюнчуктар менен неме менен алаксыта албайт экенбиз. Все равно вот действительно поговорить с мамой, полежать деп айтышат экен, папасы менен кучакташып деп. Өкүнүчтүүсү былтыр маалыматтардан айтып атканда угуп калып аябай зээним кейди. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда 85 миңден ашуун мигранттардын балдары жашайт депчи. Бул чындап айтканда келечек үчүн коркунучтуу да болушу мүмкүн. Ооба, экономика көтөрүлүшү мүмкүн, сырттан алар акча которуп атат деп. Ооба, үй-жайлар бүгүнкү күндөгүдөй заңгырашы мүмкүн. Бирок биз заңгыраган үйлөрүбүз менен эмес, биз экономикабыз менен эмес, биз келечектүү улутубуз менен же болбосо урпагыбыз менен мактанышыбыз керек да. Күчтүү бир урпагыбыз менен мактанышыбыз керек. Убагында бир ушу Кыргызстанда таанымал улуу адамдар менен бир кезигип сүйлөшүп калганда айтты эле. Кытайдан бирөө келиптир дейт. Атайын кыргыздарды анализдеп изилдеш үчүн. Эмнеге? Эмне үчүн кыргыздар бир ууч кыргыз? Ал учурда бир 4-5 миллион калк болчубуз. Бир ууч кыргыз жанындагы чоң балким держава болгон мамлекеттерге, Кытай турат же болбосо башка коңшу мамлекеттерине моюн бербей жашап келатат. Булардын бул сыры эмнеде деп изилдегени келет экен дейт. Кыргызстанда бир канча ай жашаптыр дейт. Анан ошондо изилдеп көрүп, анан кайра кетип атканда ушундай ойдо кетиптир дейт да. Кыргыздарды эч ким жеңе албайт деп. Эмнеге дегенде, анткени булар ушунчалык улуттук баалуулуктарына бекем, алардын эркек уулдары аттын үстүндө баратып көп иш бүтүрүп кетет экен. Аттын үстүндө баратып жаатып кетет, аттын үстүндө баратып бардык нерсени кылып кетет экен. Демек, мындай дух деп коет го байым айтканда. Духту, мындай терең рухту муунду неме улутту жеңүү оңойго турбайт деген экен дейт. Бирок өкүнүчтүүсү барган сайын балдарыбыз атты
аттын миниш бул жакта турсун, аттын үстүнө жаа атыш бул жакта турсун, атты көргөндө үркүп качып корккон муун менен жашап атпайбызбы азыр? Бул балким эртеңки улуттун дагы коркунучу болуп калышы мүмкүнбү? Мүмкүн. Ошондуктан бүгүн ата эне катары ата энелерге айтат элем, бүгүнкү балдарыбызды сапаттуу бир муунду тарбиялаганга аракет кылалы. Керек улуттук баалуулуктарыбыз менен, кыргыздын улуттук баалуулуктары менен, керек динибиз деги баалуулуктарыбыз менен, керек жогоруда айткан тарбиябыз менен дагы, таалимибиз менен дагы, адепти үйрөтүү менен улутубузду тарбияласак жакшы болот эле иншалла. Ошондо биз буйруса күчтүү бир мусулман болуу мүмкүнчүлүгүбүз дагы бар экен да. Антпесек кыйын. Да, антпесе кыйын. Да. Рахмат. Сонун ушундай бир теманы неме кылып айтып берип атасыз. Аш мен прям ойлонуп туура вот это вот куда-то далеко историяга кетип атабыз, вот действительно это все мурунку вот. Но есть, например, мындай дайыма мен почему-то бирөөнү даже азыр данный момент про поколение айткым келип атат. Жаңы вот поколение оправдывать этким келе берет да, мындай. Оправдывать, эми билбейм кыргызча кандай, но вот хочется их оправдать в плане того, что биз деле биринчи жолу бул жашоодо биринчи жолу эне ата болуп атабыз да. Биз деле вот мындай по мере азыркы жашоо менен аракет кылып эле, ну как-то вот убакыт тагын бир башкача, заман башкача болуп эле обучаться эткенге, вот как быть хорошей мамой, как быть хорошим отцом деген действительности бизге как-то вот раньше мы даже не задумывались. Азыр эми эмне бар? Интернет бар. Ушу интернетте дагы и жакшы нерсе да билсе болот экен, и туура эмес нерселерди да билип атабыз да. Материальный мир. Ой, там красивый дом, машина, анан я так хочу, как в Инстаграме жить деген неме менен да. Ошон үчүн мен балам чтобы опозоренный болбош үчүн мен жакшынакай айфон алып беришим керек. Анан туда-сюда деп туруп ата энелер действительно материальный мирге кирип кетип атабыз да. В то же время ошол эле ушундай YouTube подкаст, ушундай подкаст аркылуу эле ушул дин жөнүндө билип, интернеттен эле көп нерсени биз билип, азыр вот Раматыл Чубак-ажыны угуп да, вот ушундай немелерди угуп тоже польза. Ошол через интернет, одним словом, наши дети растут, чоңоюп атышат, и в то же время биз дагы и растем, и где-то наоборот себе мешаем жить дегендей да, нормально. Каяктан вот кандай кылып, вот как мы можем вот этот муундар менен биргелешкенде? Да, вот вообще решение ушундайга. Ооба, бүгүн муундар арасы кагылышуу аябай көп. Биздин муун менен эле, бизден кийинки муун, Z мууну деп атабыз, X, Y муундары деп атабыз да. Муундар арасы кагылышуу болуп атат. Эмне себептен? Негизи эле Чыңгыз Айтматов атабыздын жакшы бир сөзү бар. Адам адамсыз жашай албайт дейт да. Баарыбыз бири-бирибизге муктажбыз. Сиз айткандай, бүгүн мен балама бир нерсени үйрөткөнгө аракет кылып атып, өзүм бир нерсени үйрөнүп атам да. Динибизде ушул нерсени башынан эле айтып атат. Эмне дейт? Илим алуу бешиктен мазарга чейин деп атат. Илим алуу бешиктен мазарга чейин деп айтылуусунун бирден бир себеби ушул нерсе дейт да. Кечеги күн уже тарых болуп калды. Мен алган илим уже тарых болуп калды. Эртеңки күн келечек. Мен эмне кылышым керек? Тарых болуп калган илим менен кала бербешим керек. Келечек башка келе атат, башка муун келе атат. Мен мүмкүн болушунча Хазирети Алинин айткан сөзү болуш керек эле. Балдарыңарды өзүңөрдүн заманыңарга жараша эмес, балдарыңарды өзүнүн заманына жараша тарбиялагыла деп атат да. Башкача айтканда, ал үчүн сиз балдардын заманына жараша тарбияга кадам ташташыңыз керек дагы, ал нерсени үйрөнүшүңүз керек. Өзүңүз да. Өзүңүз. Ошон үчүн илим алуу бештен мазарга чейин деп атат да. Кечеги алган илимиң менен токтоп калба. Мазарга чейин илим ал, анткени эртеге сенен кийинки келе турган муундун илими башка. Сен өзүңдүн илимиңди эртеңки муунга таңуулаганга акың жок.
деп атат да. Ошон үчүн илим алуу 5тен мазарга чейин деп атат. А биз эмне кылып атабыз? 30га чейин бир университетти бүтүп коебуз дагы, эми каяка чейин илим алмак элек, карыдык деп калып кетип атабыз да. А жок, илим алуу 5тен мазарга чейин. Кийинки муундун дагы илимин алалы. Булар кандай өзгөчөлүктөргө ээ, канткенде буларга туура кадам ташташты үйрөтө алабыз. И булардын жанында биздин дагы даражабыз түшпөш үчүн булар берген суроого мен даяр болушум керек, жооп беришим керек. А демек ал үчүн мен бүгүн дагы изилденишим керек. Кече айтып атпаймынбы? Кореяга барганда ушул таасирленген нерсем ушул болду. Медицина аябай өнүгүптүр. Баягы медицина жагынан аябай өнүгүптүр. Эмне себептен деп сурадым да. Силерде мынчалык өнүгүшүнүн себеби керек аппараттары болсун, керек баягы технология бүт баары өнүгүптүр. Анан эмне себептен десем айтып атпайбы? Биз күнүгө изилденебиз дейт да. Күнүгө изилденебиз, анткени кечеги организм менен бүгүнкү организм эки башка дейт да. Башка. Кечеги берген дарыны бүгүн бергенге балким болбой калышы мүмкүн дейт да. Анткени ушунчалык убакыт тездик менен кетип атат. Адамдын организми дагы ушунчалык тездик менен өсүп атат, өнүгүп атат. Адамдын организми дагы ушунчалык тездик менен өзгөрүп атат дейт да. Анткени кечеги жеген тамагыңыз башка, бүгүн жеген тамагыңыз башка. Ооба да. Ошол эле тамакты жешиңиз мүмкүн, бирок составы өзгөрүп калышы мүмкүн да. Ошондуктан дейт, биз күнүгө изилденебиз дейт. Күнүгө изилденип, күндөн күнгө ошол организмдерди изилдөө менен кечеги организм менен бүгүнкү организмди салыштырып туруп, анан ошого жараша дарыны таап, ошого жараша техниканы ойлонуп, ошого жараша аракет кылгандыктан бүгүн алардын медицинасы өнүгүп атат дейт да. А биз бүгүн мурдагы рецепт менен деле кээде дарыланып кое беребиз да. Башыбыз ооруса цитрамон ичип коюп эле, ал цитрамон мен кичинекей кезимдеги цитрамон аналогиндер болушу мүмкүн. Ал бүгүнкү организмге таасир этеби, этпейби? Ошо маселе да. Анын сыңары бала тарбиясында деле ошол эле нерсе. Биз мурунку учурубузга салыштырбашыбыз керек. Ошо да. Мен кээде айтып калам да, мага тайнем камыр жуурганды үйрөткөн. Анан мен 7 классымда нан тандырган, нан жапканды үйрөнгөм деп айтып калам да, десем кызым күлүп калат да, апа, ал сиздин тагдырыңыз болчу, сиздин жашооңуз болчу. Бүгүн өкүнүчтүүсү антип тандырган, нан жапкан адам жок. Бүгүн ошол нанды балким башка жолдор менен, же болбосо нан жапкан убакытка башка нерсени колдонушубуз керек болот. Анткени убакыт ушунчалык тездик менен кетип атпайбы? Ошого айтарым, бул жерде дагы эле такалып келип ушу ата энелерге айтам. Илим алуу 5тен мазарга чейин. Мындан кийинки муундун илимин үйрөнөлү. Не кылышыбыз керек? Кантсек өзгөрөт булар? Канткенде дагы күчтүү муунду жарата алабыз? Буну ойлонушубуз керек да. Ал үчүн күндөн күнгө илим алышыбыз керек. Күндөн күнгө аракет кылынышы керек. Ошондо гана өзгөртө албасак, башка амал менен өзгөртө албайбыз. Ооба, дуа момундун куралы. Айтышыбыз мүмкүн, дуа кылыш керек эртеңки муун үчүн дейбиз. Ооба, дуа дагы момундун куралы, бирок дуа дагы эки түрдүү болот да. Биринчи түрү дейт, сенин тилиң менен кеткен дуа. Аллахым, ушу менин кызым бактылуу болсо экен, менин кызым акылдуу, ыймандуу, илимдүү болсо экен деп дуа кылам. Бирок анын жанында аракетим да болуш керек да. Экинчи дуа аракет менен болот. Мен кызым канткенде бактылуу болот, ошого жараша кадамдарды ташташым керек. Анан ошол кадамдарды көрүп чоңойгон кызым бактылуу болот. Мен жакында эле кыргыздын ар бир койгон кадамы негизи мындай чоң бир философиясы бар экен эле да, чындап келгенде. Мага тайнем үйрөткөн нерсенин дагы бирөөсү эмне десем, от жакканды аябай жакшы үйрөткөн да. Айта берчү да, балам, отту жага алган кыздын үй бүлөсү да бактылуу болот дечү да. Анан неге от менен үй бүлөнүн кандай байланышы бар деп эле такыр мындай акылым жетчү эмес, бирок мындай мынтип койушуң керек, анан ошондон эме болот, анан от жакшы күйөт, анан ошо отун жага алган кыз келечекте бактылуу болот десе, түшүнбөй эле келдим, бирок от жакканды үйрөндүм. Анан жакында ойлонуп отуруп айтып атпаймынбы, пайгамбарыбыз кызын турмушка бергенде ушундук насаатты айткан экен. Кызым дейт, жолдошуңдун уйку сааты менен
тамак саатына көңүл бур деген экен. Анткени эркекти эң көп жинденткен ошол эки абал деген экен да. Тамак сааты менен уйку саатына көңүл бур деген экен да. Аны мындай ойлонуп көрсөм, тамак качан пышат? Отубуз бат күйгөндө. Отубуз жакшы күйгөндө тамак бат пышат. Негизи күйгөндө. Күйгөндө. Анан отубуз пышпай түтөтүп отурсак, бир тамакты 3 саат, 4 саатта кылсак, анан ал үй бүлөдө чыр-чатак болбой эмне? Эркекти жинденткен ушул эки абал деген экен да. Уйку саатына, анан тамак саатына көңүл бур деген экен. Бүгүнкү күндө көрүп атабыз, коомдо болгон үй бүлөлүк чыр-чатактардын бизге көп үй бүлөлөр ушундай арыз муң менен келип калган учурда мындай дартын уксаң, жолдошунан уга турган болсоң, жолдош айтат, бул тамак кыла албайт. Же болбосо кеч кылат, үй жыйнай албайт. Ушундай мындай кээде мелочь дейсиң, майда дейсиң, бирок ошол майда нерселер биздин негизги баалуу болгон үй бүлөбүздү талкаланып калышына себепкер болуп атпайбы? Демек бүгүн ошол мелочь деген ошол майда нерселерге да көңүл буруш керек болуп атат. Анын түпкүрү кайра эле келип биздин баалуу болгон үй бүлөбүздүн же бактылуу болуп кетишине, же талкаланып калышына себепкер болуп атат да. Демек айтат элем бир эне катары, керек болсо кызыбызга аны андай бол, мындай бол, камыр жайганды үйрөн деп эле калбастан, керек болсо от жакканды дагы үйрөтүшүбүз керек. Ошо кызыбыздын бактылуу болушун кааласак. Кызыбыздын бактылуу болушун. Ошол эле учурда бул балабызга деле тиешелүү. Москвага бардык. Бактылуу үй бүлөнүн сырлары деген темада семинар өткөнү бардык. 900гө жакын аял келип семинар алышты. Анан ошол жерде ошол программаны уюштурган байкелерден бирөөсү эми сыртта отуруп, ал жерде жалаң аялдар болду, бирок сыртта отуруп кулак салып отуруптур. Анан отуруп, анан кийин чыккандан кийин ал байке жубайы менен чогуу бизди тамак алып баратып, анан эже деди, айткандарыңызга баарына кошулам деди. Бирок өкүнүчтүүсү ушул маселелерди, үй бүлөлүк маселелерди эркектер укпай калганы жаман болуп атат. Аялдар бүгүн өнүгүп кеттиңиздер. Семинарларды ар кандай мына бүгүн онлайн түрүндө, башка түрүндө семинарларды алып ачат. Аялдар, кыздар өнүгүп кетип атат. Мына биз Ордо фонду менен жолдошумдун ачкан фонду бар. Ордо диалог платформасы деп фонд ачкан. Ошол жерде да үй бүлөгө басым жасалат. Ал жерде мен турмушка даярмынбы деген курстарыбыз бар. Ошол жерде деле мен турмушка даярмынбы дегенде бул жерде балдарга дагы, кыздарга дагы болот ал курс. Кыздарга өзүнчө, балдарга өзүнчө, турмуш кура турган балдарды, кыздарды психолог келет, теолог келет, анан уролог, же болбосо гинеколог, врачтар дагы келет дагы. Ар тараптуу баягы турмушка даярдоого аракет кылабыз. Өкүнүчтүүсү ошол жерде дагы эркек кыз балдарга бир айда 2 жолу, 3 жолу уюштурууга жетишсең, эркек балдар топтош кыйын болот. Эркек балдарга 2 айда бир, 3 айда бир гана болот. Неге? Эркек балдар көп деле келбейт. Анан бүгүн ошо үй бүлөдөгү чыр-чатактардын, үй бүлөдөгү зордук зомбулуктардын бир эмеси да ушул болуп атат. Аял уже көп нерсени үйрөнүп алган, илимин алып атат. Анан кийин келсе эле каршысында өзү күткөн эркек жок. Өзүнүн деңгээлинде, элибизде деле бекеринен айтпайт да, тең-теңи менен деп коет го. Илим жагынан дагы Куран Керимде деле айтып атат. Зумар сүрөсүндө билгендер менен билбегендер бирдей болмок беле деп. Конфликттер, үй бүлөлүк конфликттер, үй бүлөлүк проблемалар эмнеден келип чыгып атат? Үй бүлөдөгү аял менен эркектин балким керек илим жагынан, керек билим жагынан, керек илим билим жок болсо дагы тарбия таалим жагынан бирдей болбогондо анан конфликттер чыгып атат да. Ушул эмнеден болуп атат? Почему эркектер вообще вот менде конокто эркек исламский психолог келген, биякта семинарларды өткөрөт экен, аялдарга дагы, эркектерге дагы отдельно кылыпчы. Эркектер келбейт дейт. Вот канча чакырсам, жолдошум деле мен билем дейт. Ютубтан да карап алам, мен мындай билем деп. Это психология мужчины? Или бизде негизи мындай нафс не хочет, вот не поддается? Негизи аял менен эркектин
баягы жаралуу түзүлүшүндө деле өзгөчөлүктөр бар да кээ бирки. Биз дагы эмоционалдуубуз, батыраак мындай Ишенебиз. сезимталбыз, батыраак ишенебиз, батыраак мындай аракет кылабыз. Эркектер акылы менен көбүрөөк иш кылат дагы. Эркектер балким ал нерсени кабыл алуусу же болбосо мындай аркы жагына кирип кетүүгө балким аракет кылбагандыктан. Бирок муну менен биз эркектерди намыстантышыбыз керек. Бүгүн Кыргызстанда чындап эле күчтүү аялдар, кыйын аялдар көбөйүп кетти да. Ошол сабактар аркылуу, ошо семинарлар аркылуу анан ошонун айынан үй бүлөлөр бузулуп атат деп атпайбызбы? Эркектерди намыстантышыбыз керек белгилүү бир өлчөмдө. Бул эми белгилүү муун жашап өттү да. Аларды балким оңдой албашыбыз мүмкүн. Мындан кийинки муунду балким эркек балдарыбызды тарбиялайбыз ошентип. Эй, балам, сен мындай болушуң керек. Ал үчүн мындай жакыныңан өнүгүшүң керек. Үй бүлө деген мындай болот. Ал үчүн албетте эгер менен жеткиликтүү түрдө үйрөнүп албасаң, ушул нерселерди үйрөнүп ал деп туруп, балким багыттап көрсөтүп, келечек үчүн аракет кылсак болот. Ал болбойт деген нерсе жок да. Эркектерге не только вот барып иш кыл, акча тап деген неме кылбай, билим ал, билим. Любой даже ушу бизнеска дагы обучаться эткен. Обучаться эткенде успешный миллионерлерден обучаться эткенде алар болсо и спортом заниматься этишет экен, и билимди алышат экен. Любой темада түшүнгөн немеси бар экен да, вот түшүнүктүү бар, в общем, знаниялары бар экен. Вот по поводу силер айтып кеттиңер, что кызыбызды вот тамак жасагандан тышкары еще от жакканды да, вот как бы да. Опять-таки мен немножко азыр кыздардын немесине мындай адвокат девочек болгум келип кетти. А когда вот вокруг меня көп эле ушундай ситуациялар болуп атат азыр. Жакшынакай тамакты сонун жасаган, үйдө балдарынды жакшынакай таптаза кийинтип, багып, ошолорду вовремя немелерин алып барып, ыймандуу, жакшынакай келин болуп, аял болуп, ошондой жакшынакай келиндерди эркектер таштап кетип атат. И ушул моментте ойлойсуң да, ты зачем такая правильная? Ты зачем жанталашып все время первое, второе, десерт, салатын карайсың, тим эле күйөөсүнүн кийимини оңдойсуң, балдарыңдын кийимдерини өзү чала пучок мындай анча мынча чачын тараса тарады, тарабаса тарабай деле калды. Вот бирок она хорошая хозяйка, хорошая мама. Но ее бросают. И так бросают хороших, которые анча-мынча, знаешь, если что, я там деп туруп жана за рулем айдап, мындай такие вот анча-мынча, я знаю, если что, я такая уверенная дегендерди, почему-то наоборот за ними хорошо ухаживают, анча-мынча цветы дарят и так далее. А той нет этого. Вот где справедливость? Бул жерде ушуну дагы унутпашыбыз керек. Аллахтын бизге койгон тагдыр бар. Тагдырда ар кимдин тагдыры ар кандай өзүнө жараша жазылат. И бул дүйнөдө сыноо дүйнөсү дейбиз. Ар кимге ар кандай сыноо келет. Воля Всевышнего. Бул жараткандын бир эмеси. Ошондой билишибиз керек. Экинчиден, бул жерде айта турган нерсе туура сиз айткандагы бүгүнкү күндө ошондой эркектер дагы жок эмес. Эмнеге? Балким ошол таштап кетип аткан эркектин бүгүнкү күндө алсыздыгы, анын жоопкерчиликтен качкандыгы. Биз бүгүн бир гана укуктарыбызды талап кылган гана заманда жашап калдык да. Негизи жоопкерчилигибизди канчалык деңгээлде аткарып атабыз, аны ойлонбойбуз. Ошол таштап кеткен эркектен деле сурасаңыз айтат. Бир өзүнүн укугун айтат да, же болбосо ошол аялдын бир кемчилигин айтат. Бирок биз ушундай бир пайгамбардын үммөтүбүз да. Пайгамбарыбыздан балким жеткиликтүү түрдө эме алган эмес. Биз ушундай бир пайгамбардын үммөтүбүз. Пайгамбарыбыз жамандан дагы жакшыны көрүүгө аракет кылган пайгамбар болгон. Көп эле айтылып жүргөн окуя бар эмеспи? Жанагы жолдо ит өлүп жатканда сахабалар келип, аябай сасып кеттиптир дегенде пайгамбарыбыз жакын келип, тиши кандай сонун деген дейт да. Бүгүн өкүнүчтүүсү ошол керек эркектерде болсун, керек аялдарда болсун, бүгүнкү күндө маселе болгон нерсе, биз жакшы жакты көрүүгө эмес,
жаман жакты көрүүгө талапкер болгон заманда жашап атабыз. Ошол эле учурда жогоруда айткандай мүмкүн болушунча баягындай ошол эле алсыздык эле эркектин ошо жоопкерчиликтен качуу маселеси бар. Бул балким жанагы айткандай эле жаш кезиндеги травмалар болушу мүмкүн. Бирок чын айтайын, жаш кездеги травма десе эле азыр адамдардын баардыгы эле ошо мен жаш кезде травма алган экенмин, травма бар экен деп эле эме кылып атат. Психологдорго барбы? Жок. Албетте ответственность болуш керек. Өзүндө жоопкерчилик болуш керек. Бүгүн жогоруда айтканымдай, адамдар укугун эле талап кылган, бирок жоопкерчилигине келгенде жоопкерчиликтен качкан заманда жашап атабыз. Негизи Алла таалам ар бирибизге табиятыбызга жараша жоопкерчилик берди да. Мисал үчүн мен көп жерде айттым. Аял эркек сырттан 3 тонна жүктү көтөрүшү мүмкүн, бирок үйгө келгенде 3 килограмм баланы көтөрө албайт. Жарым саат көтөрө албайт. Аял сырттан 3 тонна жүктү көтөрө албайт. Бирок үйдө ошол эркек көтөрө албаган 3 килограмм баланы кечке шылкылдатып көтөрүп жүрөбүз. Демек, Алла таалам биздин табиятыбызга жараша жоопкерчилик берди да. Берди, ошо жоопкерчиликтер жеринде аткарылбаган учурда анан биз эмне кылабыз? Үй бүлөдө ошондой проблема жаратабыз, аялыбызды таштап кетебиз, же жолдошубузду таштап кетебиз, же балдарыбызды таштап кетебиз. Ошого окшогон маселелер чыгып калат да. Бул жерде экөөнүн тең жоопкерчилиги. Аял жеринде жоопкерчилик кылып аткан болсо, азыр бүгүнкү күндөгү ушул үй бүлө маселелери, зордук зомбулук маселелери неден чыгып атат десе, эң биринчиси эле айтат элем, айтып атпайбы? Мына 2024-түн статистикасы боюнча 45.033 үй бүлө үйлөндү деп атат. Бир жылда. Ошол эле кайра 24-жылы расмий ажырашкандар 13.000 дагы канча үй бүлө расмий кайра ажырашкан. Ошол эле жылы. Эми элестетиңиз, бул 1/3 ажырашып атат дегендик да. Канча балдар сирота калып атат. Ортодо канча бала ата-эненин зулумдугун көрүп атат. Анан сүрүштүрүп келсең эле, мындай карасак, эң биринчи эле бул себептердин эң биринчиси эле ыймандын алсыздыгы. Ыйманыбыз алсыз. Аллахты жаратканды толугу менен тааныбай атабыз. Болбосо жаратканым бизге ошол үй бүлө жаатында көп эле буйруктарын берип атат. Бул Куранда 2 чоң убада бар дейт. Ошонун бирөөсү үй бүлөдөгү аял менен эркектин бири-бирине макулмун деген сөзү деп атат. Чоң убада деп атат. Экинчиси, дини ошол ыймандын алсыздыгы болсо, экинчиси бүгүн ошол үй бүлөдөгү зордук зомбулуктардын, проблемалардын көбөйүшүнүн бирден бир себеби дагы бүгүн чындыктар көбөйүп кетти. Чындыктардын көбөйүшү дегенде эмне дейбиз? Негизи чындыктар көп, бирок акыйкат бирөө дейт го. Күйөөнүн дагы чындыктары көбөйүп кетти. Балким коом сырткы факторлор таасир берип атышы мүмкүн. Аялдын дагы чындыктары көбөйүп кетти. Меники туура деген. Бирок бул жерде акыйкатты унутуп калдыбыз. Экөөбүздүн тең чындыгыбыз бар, бирок экөөбүздүн ортобузда акыйкат болгон үй бүлө баалуулугубуз бар. Ошол акыйкат эмне деп атат? Аны укпай атабыз да. Чындыгыбызга эле моюн сунуп атабыз. Дагы бир ушул бүгүнкү күндөгү үй бүлөлөрдөгү проблемалардын чыгышынын бирден бир себеби эмне десе, сырткы факторлор. Бүгүнкү күндөгү телевидение же болбосо мынабы соц тармактар десек болот, маалымат каражаттары десек болот. Мурда уяттуулукка, намыстуулукка ушунчалык басым жасалса, аракет кылат элек ошого. Мисалы үчүн, кыргыз эли макал лакап менен өскөн элбиз. Кызга 40 үйдөн тыюу десе, ошого жараша кыз көчөдө эле тыйылчу да, уже көчөдө басканыңа аракет кылчусун. Же болбосо эркекке деле ошондой макал лакап менен тарбияланчу. Бирок өкүнүчтүүсү бүгүн ал нерсе жок да. Ал нерсе жок. Сырткы ушу факторлор бүгүн аалам алакандай эле болуп калды. Ушу сотка алаканыбызда турат, алакандай эле болуп калды. Алаканыбызга коюп алып, ааламды көрө баштадык.
Ошо ааламдашуу доорунда алакандай болгон ааламды көрүп аткан заманыбызда биздин үй бүлөбүзгө дагы көп тоскоолдуктар болуп атат. ооба Мурда ошо уяттуулукка аракет кылса, тазалыкка аракет кылынса, дыкандыкка үгүттөсө ата эне, бир тууган чоң ата, чоң энелер, бүгүнкү күндө биз тескерисинче ошол уяттуулукту, ошол намыстуулукту четке кагып койдук дагы бүгүн жасалмалуулукка өттүк. Анткени соц тармакта, Инстаграмда сиздин өзүңүздүн чыныгы жүзүңүз көрүнбөй атат. туура. Менин өзүмдүн чыныгы жүзүм көрүнбөй атат. Жашоом көрүнбөй атат, чындап эле. Жасалма жашоом көрүнүп атат. Жасалма. Сыртынан красиво. Ошол эле учурда уяттуулук болсун, башка болсун, баары жасалмалуулукка өтүп калды дагы. Анан бул нерсе үй бүлөнү талкалап атат. Анан сырттан келген дагы бир факторлор десек, ошол Инстаграм аркылуу башка бирөөнүн жашоосуна өзүбүздү салыштыруу, ошол салыштыруу маселеси дагы үй бүлөлөрдү талкалап атат. Паланчанын түкүнчө 1001 гүл алыптыр. Сен бир гүл дагы берип койгон жоксуң дейт. Таарыныш башталат. Кыргызстандагы кайсы бир кычыкта жашап аткан 1001 гүл алган адамга өзүбүздү салыштырып атабыз дагы. Анан ошонун айынан үй бүлөбүздү талкалап коюп атабыз да. Балким бир кадырыбызды салып атабыз дегендей, кадырыбызды салган учурда да проблемалар көп болот. Бир келин төрөтканадан чыгат экен, уул төрөп чыгат, анан досу келип, эми чай ичип досу келип сураганы келип калат экен да, анан жолдошуң сага эмне алып берди төрөп бергениңе дейт. Десе, дос баягы келин айтат, гүл алып келди, башка эч нерсе алып берген жок десе. Сен ошончо төрөп берип атсаң, уул төрөп берип атсаң еще, сага гүл эле алып берип койду, эч нерсе алып бербеди дейт дагы, вирусту таштап коюп кетет. Анан ал келин эмне кылат? Жолдошунан сурай баштайт. Мен сага уул төрөп бердим, сен мага эмне алып бересиң? Болсом оюнда деле жок болчу. Болбосому, айтып атпаймынбы? Сырттан келген вирустар үй бүлөнү талкалап атат. Өкүнүчтүүсү. Бул дагы үй бүлөлөрдүн талкаланышына себепкер болгон нерсе. Ошентип отуруп, мен сага уул төрөп берип атсам, сен эч нерсе алып бербедиң деп отуруп, анан үй бүлөгө доо кетип атат. Бул проблема. Дагы бир проблема. Можно это перебью? Бирок это же говорит о том, что в семье вот этот уже договоренность, крепкая, дружная семья, единомышленники болуп калган, значит, вот этого просто слабый, да? Иман слабый, соответственно, уже сыртынан эмне десе, вот любой немеге они начинают реагировать. Азыр суроолор келиши мүмкүн да. Ыймандуу жолукчан, же болбосо ыймандуу үй бүлөлөрдө деле бул маселелер жаралып атат да деши мүмкүн да. Пайгамбарыбыз ушинтип айтканда, ыйман дагы кийим сыяктуу эскирет деген. Аны зикир дуалар менен жаңылап тургула деген. Ооба бүгүн биз оронушубуз мүмкүн. Ооба бүгүн биз намаз окушубуз мүмкүн, бирок биз зикир дуабызда жандуу калып атабызбы? Зикир дуабыз менен ыйманыбызды кайра жаңылап атабызбы? Ошо маселе туруп атат да. Анан ошол ыйманыбыз. То есть постоянно мы должны укреплять иман, чтобы это, да? Ооба, бул эркекке да тиешелүү, аялга да тиешелүү. Кадимкидей вот жолдошум, например, түнү кечинде вот как раз бүгүн сүйлөшүп атканбыз. Мен угуп ошол Куран жөнүндө неме изучал хадисти туда-сюда деп эткенден кийин уже эртеси уже башкача спокойнее, да? То есть насколько мы каждый день укреплять этип турушубуз керек, да? Потому что кое-кто нас немножко все время будет вот так задевать, да? Шайтан кан тамырыбызда ошо айланып атат. Эми айтып атпайбы? Хазирети Али айтып атпайбы? Не дейт? Бир күнүмдү күнөөсүз өткөргөн болсом, ошол күн мен үчүн чоң майрам деген да. Бирок бүгүн бир күнүбүздү эмес, бир мүнөтүбүздү күнөөсүз өткөрсөк чоң майрам болуп атат да. Анан айткым келгени, жанагы жерде ошол үй бүлөлөрдүн талкаланышына себепкер болуп аткан дагы бир маселе болуп атат. Бул дүйнө азгырыгы болуп атат. Бүгүнкү күндө негизи эле айтат эмеспи? Везде. Бүгүн бактылуулукка тоскоол болгон факторлордон бирөөсү ушу дүйнө азгырыгы болуп атат. Негизги эң чоң
ката бул дүнүйө сүйүүсү деп дагы алымдар бекеринен айтып атпайт. Жашообузда болуп аткан проблемалар ошол бир катачылыктан келет. Ал ката эмне болушу мүмкүн дегенде дүнүйө сүйүүсү болушу мүмкүн дейт. Любовь к Азыр этому үй миру. бүлөлөрдүн талкалануусу дагы ушул эмеден дагы келип атат. Дүнүйө сүйүүсүнөн келип атат. Эмне үчүн муну айтып атам? Анткени айтып атпаймынбы, көптөгөн үй бүлөлөр келет. Келгенде сурап келсең, жубайынан сурап келсең, 5 баласына карабайт, 4 баласына карабайт, ажырашам деп келет да. Анан эмнеге, эмне себеп болду десең, болбогон нерсеге, дүнүйөлүк нерселерге такашат да. Анан зенин кейт. Чындап келгенде мен айтам да, байлык же болбосо акча маселеси не сатып ала албай турган нерселер бар. Эгерде мен жакында эле бир үй бүлөгө айттым, ошо 5 баласы бар, ажырашуу чегинде туруп калышкан. Анан сурап келсең дүнүйөлүк нерселерден улам ажырашуу чегине келип атышат. Мен айттым да, эгерде мына Аллах Таала силерге ушунчалык көп неимат бериптир, алардын эң чоңу эле 5 бала. Уул десе уул, кыз десе кыз берди. Эми элестет, ошол 5 балаңдын бирөөсү көзүн жалдыратып ооруп турган болсо, сенин тапкан байлыгың көзүңө көрүнөбү? Ошо да. Көрүнбөйт, өкүнүчтүүсү. Демек биз кээде дүнүйөгө сатып ала албай турган баалуулуктарыбыз бар. Ал үй бүлө, ал бала чакабыз. Анткени ахиретте ал үчүн да жооп беребиз. Байлыгыбыз, биздин ошол байлыкка сатып ала албай турган балдарыбыз бар. Ден соолугубуз бар. Ошолордун баардыгын биз кээде бир дүнүйөгө болгон сүйүү менен өзүбүздү эмне кылып коюп атабыз? Жокко чыгарып коюп атабыз. Кыска. Ооба, болушу мүмкүн. Ооба. Өзү үй бүлө деген нерсе, бул айтып атпайбы, үй бүлө деген бул бир сапар дейт да. Ал сапарда ар кандай зыяндар келиши мүмкүн. Негизгиси ошол зыяндарга сайылып, ошол зыяндардан зыян тартпай жетелешип өтүп кетүү ошол үй бүлө. Болбосом үй бүлөнү куруп туруп анан кийин бүгүн ошо психологдор деп атабыз, ушундай нерсе ушунчалык өнүгүп атат. Бардык нерсени одноразовый көрө баштадык. Бардык нерсе одноразовый колдонуп калбадыбы? Баягы бир колдонуп ыргыта турган заманда жашап атабыз. Өкүнүчтүүсү, бул нерсе үй бүлөгө дагы ушунчалык таасир берип атат. Үй бүлөнү дагы бир колдонуп таштап коюуга легко, ылайыктуу көрүп атабыз. Бир жашап көрөйүн, болсо болду, болбосо жок деп атабыз. Бирок өкүнүчтүүсү, нике кыйылган учурда макулмун деп сөз берилгенден кийин уже болду. Анткени биз ошол макулмун деген сөз Алла Таалага берилген сөз деп атпайбы? Алла Таалага берилген сөз эмнеге? Анткени жана жогоруда айттым, Кур'ан-ы Керимдеги эки чоң убаданын бирөөсү пайгамбарлардын Алла Таалага берген убадасы дейт. Аллахым, сен мага пайгамбарлык милдетин бердиң, муну өзүмдүн коомума жеткирем деген убадасы дейт. Экинчиси дейт, 2 жаштын никеде отурган учурда макулмун деген убадасы. Бул имамга берилген убада эмес. Бул бири-бирине берилген убада эмес. Бул Аллахка берилген убада дейт да. Эмнеге? Анткени Аллахтын тактысы бир гана учурда титрейт дейт. Ал дагы үй бүлө бузулганда титрейт дейт да. Эмне үчүн үй бүлө бузулганда титрейт десе, анткени Аллага берилген убада бузулуп атат. Үй бүлөдөгү. Ошон үчүн биз үй бүлөнү мындай одноразовый вещь деген заманда жашасак дагы, бардык нерсени бир колдонуп ыргыта турган заманда жашасак дагы, биз үй бүлөнү бир колдонуп ыргыта турган нерсе катары көрбөшүбүз керек. Бул биздин бир өмүр сапарыбыз. Ал өмүр сапарда биз сөзсүз түрдө жооп бере турган учурларыбыз көп. Эртеңки муунга көпүрө боло турган ошол өмүрүбүз. Эртеңки муундун келишине себепкер болгон ошол өмүрүбүз. Ал өмүрдүн жашын кыскартпашыбыз керек да. Же болбосом ал өмүрдү уулабашыбыз керек. Биз бул өмүрдө мүмкүн болушунча аркаңкы муунга таштанды эмес, гүл эгип кетишибиз керек. Айта турган нерсе ошол да. Өкүнүчтүүсү, бирок көп ата эне мунун эмесине жетпей атат дагы, аркаңкы муунга таштанды таштап кеткендер дагы толтура алат. Да. Нет, Рахат, на самом деле сизге чоң рахмат. Действительно, мен дагы азыр отуруп, прям целый неме болуп кетти азыр, вот история, да. Ага чейин мусулманмын деп,
ушундай гоордо мен дагы кайсы жерде болбосо каяктан сыңар, ким, кто вообще по вере деген ой. Я мусульманка депчи. Анан кийин ушул убакта как не жили как мусульмане. Какая-то была, знаете, ушул светская жизнь, материальный мир, жакшы машина айдагым келет, чоң үй алгым келет. Ушундай вот тытынып, аракетибиз менен как-то вот башкача. Исламга келгенден бери ушул изучать этип законы Всевышнего Аллаха нашего, да, законы, все вот эти хадисы ушул үйрөнүп келгенден бери, вы знаете, такое спокойствие появилось. Спокойствие, дружба в нашей семье появилась. Я как будто бы жолдошумду люблю уже больше, он меня больше, какое-то спокойствие болуп калды. Шунчалык вот мен ушул призываю, приглашаю рассмотреть, как насколько мы мусульманам намного, мусульманка вообще же счастливее, да, вот мен ушинтип уверенно могу сказать, но опять-таки силер айткандай изучать. Билиш керек экен. Это все вот башка биринчи в голову должно зайти, да, что эмне үчүн, зачем, почему. Мен көп немелер менен азыр покрытый кыздар менен таанышып сүйлөшүп калганда, бир аз вот как коуч мындай советтерди берип неме алып калганда, это вот чисто по другому профессии. И ушул моментте узнаю, что оказывается 16 жыл, 20 жыл покрытый болуп жүргөн менен эчтеке билбейт экен. Эмнеге намаз окуп атам, эмнеге, то есть ушундай вопросторду задавать этпептир, просто вот родители сказали, где-то сказали, все депчи. Это как бы по идее, если так мен изучать эткен боюнча, это правильно. В Коране было сказано, давай без вопросов. Аллах нам написал, сказал там закрывать аурат, читать пятикратный намаз, там вот правила, да? И здесь, а зачем, а почему девейле кылышыбыз керек, аткарыш керек. Это классно, да? Но алыш керек. Да, бирок азыркы заманда через вот это понимание менен иш кылып, осознанно жолук салынып, осознанно намаз окумайынча, мен ойлойм, иман как-то немножко слабее болуп калат экен, да? Ты можешь быстро подвернуться. И вот азыр вот замечаю Инстаграмда ушундай мен подписываться этип, мындай покрытый мусульманкаларга подписываться этип, аябай аларды карап мындай наблюдать этип, сүйүнүп за них, да, этип аткан кыздар анча-мынча жолуктарын чечип башташты, да. Вот, и это, ну, я не осуждаю, это к сожалению, к несчастью, они вот когда-то начали снимать, да, это значит, иман, наверное, ослаб. Жогоруда айтпадым, ошо ыйманда кийим сыяктуу баягы эскирет деп. Бүгүн ошо эскирткен заманда жашап атабыз. Мен 2003-жылдан бери Ислам университетинде иштейм деп атам го. 2008, 2009, 2015 чейин, почти 2018-20 чейин десек да болот. Окуган студенттердин талабы башка болчу. Азыркы студенттердин талабы башка. Ошол учурларда убагында аябай мындай дагы аракет кылып, аябай окуганга мындай кызыгып эме кылышчу. Бирок бүгүн ата-энеси зордогон үчүн келгендер дагы жок эмес. Анан бирок айтарым ушул нерсе бар. Динди эки тараптуу сүйүшүбүз керек. Бир гана жүрөк менен сүйүү адамды алдайт. Анткени жүрөккө көп нерсени салабыз, кайра эле инсанбыз да, унутуп коюшу мүмкүн. Унутпоонун бир жолу аны акыл менен да сүйүш керек. Эки тараптуу сүйүш керек. Жүрөк менен сүйүп, анан аны акыл менен дагы калчап, неге жана жогоруда айткандай, неге орондум, неге намаз окудум, намазды эмне үчүн окушум керек? Ушулардын илимин ала турган болсок, буюрса ал түбөлүктүү болот. Антпесек жана сиз айткандай эле, бүгүн оронот, адам баягы эме да, пайгамбарыбыз айтып атпайбы? Бир күнүңөр окшошпосун деп атат. Күндө алдыга умтулууга аракет кыла деп атат. Неге? Анткени адам унутуучу да. Эгерде алдыга умтулууга аракет кылбасак, биз тескерисинче аркага кетип калуу коркунучубуз бар. Ошондуктан мүмкүн болушунча күндөн күнгө ошол алган ар бир койгон кадамыбызды эмне үчүн деп илимин дагы алышыбыз керек. Ошондо ал түбөлүктүү болот.
Бүгүн намаз окуп туруп кайра 15-20 күндөн кийин таштап койгондор бар. Жол коронуп туруп кайра бат эле чечип койгондор бар. Же болбосо ушуга окшогон эле маселелер. Же болбосо оронуп намазын окуп деле үй бүлөсүндө проблема жараткан кыздарыбыз бар. Керек жолдошу менен болсун, керек үй бүлөсү менен. Булардын бардыгы ошонун илимин терең албагандыкта. Тереңдетишибиз керек, мүмкүн болушунча. Ансыз болбойт. Ошон үчүн динибиз дагы окуу менен башталып атпайбы? Бул окуу дегендиги өзүңдү окуу деп атат да. Алгач өзүңдү окуу деп атат. Анан жаратылышты окуу, табигатты окуу, иши кылса окуу. Анан ошондо гана сен мындай көзүң ачылат. Эгер өзүмдү тааныбасам, мен мисалы үчүн кече ошо Кореяга барып келгенден кийин ушундай бир ой келип атат. Анатомия сабагын кайра окугум келип атат да. Эмнеге дегенде, ар бир мен Аллахты табышым үчүн ар бир органымды билсем, дагы да жаратканга көбүрөөк шүгүр кылат экенмин да. Жок, өзүмдүн көзүмүн кадырына качан жетем? Анын таанысам кадырына жетем, шүгүр кылам. Өзүм сүйлөп аткан тилимдин кадырына качан жетем? Качан шүгүр кылам? Качан анын кандай жаралганын, ким жаратканын, эмне үчүн жаралганын, эгерде ошону окубасам, анда бул тилди каалаган жолдо пайдалана беришим мүмкүн да. Туура жолдо да, туура эмес жолдо да пайдалана беришим мүмкүн. Ахиретте бул үчүн мен жооп берип калам. Ошондуктан биринчи алгач өзүбүздү окушубуз керек. Анан табигатты окушубуз керек, жаратылышты окушубуз керек. Анан буйруса биз коомдо инсан болуп басат экенбиз да. Антпесек, бир тараптуу илим алуу менен дагы болбойт экен. Бир тараптуу менен дагы болбойт экен, иншалла. Машалла, алхамдулиллах, как хорошо, да? Хорошо мы здесь. Анда к концу нашего подкаста сизден совет дагы, конечно, азыр бүт эле почти весь наш подкаст это совет болду сизден. Сизге чоң рахмат. Вот азыр кыскача все же вот так вот подытожим бүгүнкү немени. Такой, как жанагындай красной ручкой жазып коет го в конце, да? Вот в итоге, значит, как быть счастливой и сохранить свою семью? Акырында айтарым ушул, негизи жаратканым ушунчалык мээримдүү зат экен. Бирок ушул бул дүйнөдө кемчиликсиз, катаачылыксыз инсан болбойт. Каталарыбыз болушу мүмкүн, кемчиликтерибиз болушу мүмкүн. Бирок ар бир үй бүлөгө айтат элем, бизге берилип аткан ар бир дем алдым. Бул менин тообо кылуума бир эшик да. Ар бир демибиз жаңы бир тообого бир эшик кылып берип аткан болсо жаратканым өзүнүн мээрими менен. Ар бирибиз тообо келтирели Аллахтын астында. Анан мен мурда да бир подкастта ушул сөз менен аяктадым эле. Бактылуу болуунун жолу ушул. Ошол сүйлөм элге дагы жагыптыр. Бул туурасында көп элден жакшы пикир алдым. Ошол сөз менен эле бүтүрөйүн. Давайте. Айткым келгени, бактылуу болууну кааласак, керек үй бүлөдө болсун, керек коомдо болсун, керек жашоодо бактылуу болууну кааласак, анда биз такыбалыгыбызды жаратканга арнайлы, өзүбүздү баягы такыбалыгыбызды жаратканга, жакшылыгыбызды адамзатка арнайлы. Ошол маанилүү. Такыбалыгыбызды жаратканга арнарсак, башкача айтканда ибадаттарыбыз толугу менен болот. Анда да бактылуу болобуз, жан дүйнөбүз бактылуу болот. Жакшылыгыбызды, адамдыгыбызды адамзатка арнасак, жана айтып атпайбызбы, адам болууга аракет кылып, адамдыгыбызды адамзатка арнасак, анда да бактылуу болобуз. Анткени жолдошума адамдай мамиле кылсам, чөйрөмө адамдай мамиле кылсам, жаратылышка адамдай мамиле кылсам, анда мен сөзсүз түрдө бактылуу болом. Анткени орустарда жакшы сөз бар. Аягына келип орустардын сөзү менен бүттү дебейли. Бирок какой привет, такой ответ деген сөз бар. Жашоого кандай көз караш менен карасак, жашоо бизге ошол нерсени берет да. Демек биз бактылуу көз менен карайлы, бактылуу нерселерди арнайлы, биз бактылуу болобуз сөзсүз түрдө. Позитив менен. Ооба.
коом дагы бактылуу болот. Сиздин айланаңыздагы адамдар да бактылуу болот. Анткени менин дагы бир сөзүм бар. Бакыт атыр сыяктуу дейт да. Атыр сыяктуу, духи сыяктуу. Аны алгач өзүң себинесиң, анан анын аңкыган жыты башкаларга таасир берет. Анын сыңары бакыт атыр сыяктуу. Алгач өзүбүз себинели, бакытка аракет кылалы. Бакытты күтүп, башкадан күтүп жата берүү жакшы нерсе эмес. Бакытка өзүбүз аракет кылалы. Анан сөзсүз түрдө бизге кайтарылып келет бакыт деген нерсе. Ошондо бактылуу болобуз буйруса. Сиз бактылуу болсоңуз, жолдошуңуз бактылуу. Сиз бактылуу болсоңуз, балдарыңыз бактылуу. Эң негизгиси эле үй бүлөнүн негизги погодасы аялга тиешелүү эмеспи? Биз бактылуу болсок, сөзсүз түрдө балдарыбыз дагы, жолдошубуз дагы бактылуу болот, чөйрөбүз бактылуу болот. Амин. Амин. Алла разы болсун сиздерден дагы. Ради довольства Всевышнего Аллаха, да? Берекелүү болсун. Аллах разы болсун. Рахмат. Ассаламу алейкум, рахматуллахи баракатух.